Assalamu alaykum Facebook kullanıcılar, assalamu alaykum bağbandar cemaati. Mına şunda kılıp durup 40'ta büyüyoruz. Mına şunda kılıp öyle büyüyüp durup üstün saman menen cevabız, saman menen cevap durup ayyevay sudan seyip durup sonun kılıp sudan seyip şu hale sölcan ciberip ayağız bol işteyi üret bul hazır bul küzgü burtta anam bunun üstüne hazır dağı biz 40 salavuz, bunun büyüklüğü 2,5 metre olur. Çöp aralaş 40 salavuz üstüne. Polun üstü. Bunun eni 5 metre, uzunası 10 metre. Büyüklüğü 2,5 metre olur. Nasıl burttun. Şunun üstüne öyle 40'tan salavuz. Hazır kim hazır dayar da alıvatkan bolsa şunda kılıp dayar da sanızlar bulattı. Kuddum şunda kılıp 40'ta büyüklü. Çöpten arlaştırıp salgıla çöpten ayyavay. Uzun asından görsat koyun. Şirinası 5 metre. Vısatası büyüklüğü 2,5 metre oladı. Nasıl dağılı? Şundan dayar dağılı. Bir sölcandı. Buna misal için bu yerde 20 tonla 40 olsa 200 kilogram uruktuk sölcanı alıp sal koysanızlar şu cazga çayın o şu 20 tonlarını polun üstü cep biyogumuz kılıp koyduk. Yani agarotku işte tevrestir. Buna bundan da kılıp ay yavaş su karasınlar. Su karganda mütip sarı susu çıkkanda toktat koyasınlar. Buna çöp жалбырак эмне тапсаңар ушуга кошо бересиздер. Мында алып сугарып мына дагы бийиктейт дагы бунун үстүнө дагы эме 40 төгөбүз 2,5 метр бийиктикте болот. Туурасы 5 метр узунасы 10 метр болот мында. Мында экинчи бурт. Ушуга дагы 200 килограмм сөлжан салынат буга дагы. Şundağılı öyle salıp koysanızlar bol işte veret. Kışındası başı su arvaysanlar. Uşul cerdele kalat. Şu boydan ile. Eş nese kılvaysanlar. Üstüne kar cahit, camgır cahit. Sonun içinde cüre öğret sölcanlar. Eş şaka. Getmeyit. Sölcan cerdin aslında başı girmeyit. Sevdegende bu navozni. Özünün atı özümünün de navozni çerf. Kaliforniyski navozni çerf de koyat. Bu aslında girmeyit. 40 бар жерде эле жашайт, 40 жок болсо ошол өлүп калат. Ошон үчүн дайыма 40ты жайындасы суулап жеткирип берип турушубуз керек. Бул деген аябай бат жейт. Бизге билинбегени менен аябай бат иштейт да бул. Биз баягы билбей баягындай капкара болбой атат го деп отура беребиз, уже жеп бүткөн болот да, анан сөлжандар бир четтен өлө баштайт да. Ошон үчүн шагайши грядка кылган жакшы да. Бул жагынан салып койсоңуздар, бул жагына өздөрү жеп кете берет. Мына жагына малектору эмелери дагы өзү жылып кете берет да. Бул жагы биогумус болуп кала берет. Бул жагын уже алып иштетсе болор да. Акырын жеп туруп моо жагына келгенде ар жака карап туруп буруп дагы төгүп койсоңуздар аны жеп кете берет да, айланып жүрөдүр. Ушул эле жерде канчалаган биогумус чыгарса болот. Мына оңой эле, бунун эч кандай кыйынчылыгы жок туугандар. Мына шундай кылып чөп аралаш 40'ты үйөсүздөр. Анын кышындасы болсо үстүн момундай саман чөп менен жаап таштайсыздар, жылуу жата берет ушунун астында. Жасаңыздар туугандар, баардыгыңыздар өтө пайдалуу, кирешелүү. Ден соолук биринчи. Бул экология эң сонун болот. Ушуну менен биз деген мындай органикалык мөмө жемиштерди өстүрүп өзүбүздүн Кыргызстандын экономикасына өтө чоң салым кошобуз туугандар. Канчалаган миллион миллион тонналаган 40тар талаада жок болуп кетип атат да. Мына ушуларды иштетсек болот. 1 килограмм сөлжан бир күндө 1 килограмм 40 жеп 600 грамм биогумус берет. Эгерде силерде 100 килограмм эле сөлжаныңар болсо күнүнө 60 килограммдан биогумус чыгарып аласыздар. 100 күндө 6 тонна болот. Бир жылда болсо эмне болот? 20 тонна болот. 20 тонна бир жылда 100 килограмм сөлжан менен жыргап бир 4-5 гектар жерди
Без баягында химический удобрение жыргап баксаңыздар болот да. Мына туугандар. Баштаңыздар. Эч күтүп турбаңыздар. Убакытты кетирбей, мына бүгүндөн баштаңыздар. Бүгүндөн баштап şunu жасаңыздар туугандар. Мына кыкты үйү бар жокту даярдап койгула. Сөлжан де мага ошол 0550200007 менен номерим. Чалсаңыздар Кыргызстандын бардык райондоруна жиберип берем. 50 сомго эле акча которуп эле мындай район деп койсоңор болду. Ошол жерге чейин жеткиздирип беребиз иншалла. Чамдаңыздар туугандар, багыңыздар. Бул Сөлжан экологияны жана адамдын ден соолугуна эң пайдалуу жаныбар. Сөлжанды багыңыздар туугандар. Ассалому алейкум. Рахматуллахи ва баракатуху.